Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Менин козгой турган темам баягы эле арак боюнча. Азыр кыска бир видео роликтен кийин мен сиздерге ушул арак туурасында кыскача сүйлөп берем. Мен азыр дүкөндөн ушул нерсени сатып алдым. Баазы 65 сом дейт. Бул көрүнүштү мен атайын тарткандан кийин бул жөн гана бир мисал катары айткым келди. Себеби бир туугандар, караңыздар. Бүгүнкү күндө айылдагы арактарды сатып алып, свалкага, мусоркага алып барып талкалап, арак саттырбай дүкөндөрдө ушундай иш-чараларды колдоп жаткан бир туугандарга Аллах Таалам ыраазы болсун. Жана алардын кылып аткан ишин Аллах Таалам илгерилетсин. Бирок бир туугандар айылдагы дүкөндөрдө арак саттырбай коюштук менен айылдагы дүкөндөрдөгү баардык арактарды сатып алып, апарып мусоркага төгүп коюштук менен бул арак токтоп калбайт. Бул бөтөлкөнү талкалап мисал кылып көрсөткөнүмдүн себеби ар бир аракты сүйгөн, аракка жүрөгүндөгү махабаты, ашыктыгы байланып калган адамдар ушул бөтөлкөнү талкалагандай аракка болгон сүйүүсүн талкалай турган болсо, ушул бөтөлкөнү сындыргандай аракка болгон ашыктык сезимдерин сындыра турган болсо, мына ошондо ичкилик 100% токтойт деген ишеним бар. Ал эми 100% ичкилик токтогондон кийин Аллах Тааланын өкүмү менен сөзсүз түрдө заводдор, арак чыгара турган заводдор, бир сок чыгара турган, же болбосо бир элге пайдасы тие турган бир нерселерди чыгара турган заводдор курулуп калат бир туугандар. Буну менен айта турган негизги менин максатым, бир туугандар, күч менен эч бир адамдын мажбурлап арагын койдура албайбыз. Же болбосо күч менен эч бир адамды динге алып кире албайбыз. Күч менен эч бир адамга Аллах Тааланы тааныта албайбыз. Аллах Тааланын өкүмдөрүн өкүм, харам нерселерин харам деп билдириш үчүн адамдардын эң биринчи жүрөгүнө иштеш зарыл. Качан адамдардын жүрөгүнө Аллах Тааланын өкүмүн киргизе турган болсок, Аллах Тааланын өкүмдөрүн түшүндүрө турган болсок, мына ошондо өздөрүнөн өздөрү ошол арам нерседен тосулат. Ошондуктан биз кайсыл нерсе арам, кайсыл нерсе адал экендигине толук маалымат берип, түз багытты көргөзгөнгө мээнет кылышыбыз зарыл бир туугандар. Учурдан пайдаланып айтып кетким келет. Бүгүнкү күндө көчөмө көчө ар бир үйдү каккылап, күндүн ысыгына, суугуна карабай, жамгырга карабай, карга карабай мечитке келиңиздер. Бул дүйнө акыреттин бактылуулугун табыңыздар деген дааватчылардан Аллахым ыраазы болсун. Ошол дааватчылардын берекетинен бүгүнкү күндө Кыргызстанда ичкилик азайгандан азайып баратат. Дагы да ушундай мээнет боло берсе, Кудайым буйруса, Кыргызстандын келечегиндеги жаштар ооздоруна бир тамчы арак албай, бул жашоо менен кош айтышат деген үмүттөмүн. Ошондуктан бир туугандар, келиңиздер, бардыгыбыз жалпы адамзаттын мажбурлоо эмес, балким жүрөгүнө иш кылалык. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.